Assalamu alaikum жалпы мекендештер. Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы. Москвада маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып, колдоп кетиңиздер. Мектепке ушу. Когда отправляешь заявление в школу, то даже суток не проходит, как приходит отказ. Жаңы окуу жылынын башталышы менен биздин Россияда жүргөн мекендештерибиз орус мектептерине окуучу балдарын окууга берүүсү татаалдашып жатат. Ар кандай шылтоолор менен мектептерге мигранттардын балдарын кабыл алуу азайды. Устроить ребенка в школу Венера пытается не первый год. Сын должен учиться в 4 классе, но приходит отказ. В сентябре в 1 класс должна пойти и младшая дочь, но ее документы не принимают. Я уже 2 года не могу устроить своего ребенка в школу. Моя младшая дочь в этом году пойдет в 1 класс. У нее тоже все документы в порядке. Наша хозяйка зарегистрировала ее. Все как положено. Венера показывает все необходимые документы. От переводов паспортов до медицинской карты. Заявление мигрантка подает в установленном порядке, но каждый раз сталкивается с отказом без указания причины. Кыргызстанка просит помощи у президента родной страны. Я обращаюсь к нашему президенту Садыру Нургоджоевичу. Хочу попросить, чтобы они ускорили и решили вопрос наших мигрантов. Венера не единственная, кто оказался в такой ситуации. О проблеме говорят и другие мигрантки. Я хочу обратиться к представителям нашей власти. Пусть обратят внимание на такую проблему родителей в России, пожалуйста. Иногда говорят, что документы не полные. Иногда говорят, что мест нет. Если мы пойдем в школу, там скажут, что подавайте заново заявку на мост.ру. И мы ничего не можем решить. Вернуть детей на родину у многих кыргызстанок нет возможности. Назира рассказывает, что воспитывает детей одна, дома больная мать, и она не может рассчитывать на чью-то поддержку. Пришел ответ, что нет свободных мест. Позвонила в школу, позвонила в департамент. Отправляла заявление в другую школу. Оно также остается без ответа. Ответа нет. Я мать-одиночка, некому мне помочь. По словам юриста Мирлана Токтабекова, оказывающего правовую помощь мигрантам, на отказы в школах влияют и ксенофобские настроения. Были указания от властей, что дети мигрантов не должны превышать 20% класса или всех учащихся школы. Бывают случаи, когда некоторые школы отказывают, ссылаясь на это указание. На самом деле эта проблема часто встречается в крупных городах, таких как Санкт-Петербург, Екатеринбург и Москва. Из-за сложной ситуации с зачислением в школы некоторые родители, отмечает Токтабеков, бросают попытки отправить детей учиться. Поэтому дети мигрантов часто отстают по учебной программе. Только недавно произошел такой случай. Родители 13-летней девочки на протяжении многих лет не обучали ее в школе, не обращали внимания. Они пытались пару раз, но не смогли зачислить. В конце концов обратились к нам. Мы приложили все усилия и смогли зачислить 13-летнюю девочку во 2 класс. С проблемой зачисления в школу сталкиваются не только кыргызстанцы в России. Марал – гражданка Казахстана. Она также все еще ждет ответа от учебного заведения. Снова и снова приходит отказ. Мой сын должен пойти в 4 класс. Скоро уже сентябрь, но я не могу зачислить своего ребенка в школу. Я очень беспокоюсь по этому поводу. Даже не знаю, кому идти. Подожду до 10 сентября. Если отовсюду не будет ответа, мне очень плохо. В посольстве Кыргызстана в России сообщили, что ни одно подобное заявление не остается без ответа. При этом дипломаты отметили, что обращений кыргызстанцев по поводу проблем с зачислением в школу не так много. Посольство отмечает, что в целом данная проблематика не носит массовый характер. Вместе с тем следует признать, что наблюдаются отдельные случаи, когда родители обращаются в посольство за содействием в зачислении детей в школы. В этих случаях отказ в приеме в основном связан с отсутствием мест в образовательной организации по месту регистрации ребенка. В посольстве добавили, что они направляют письма в адрес Департамента образования Москвы, а также этот вопрос рассматривается на уровне правительств 2 стран. При этом переживать мигранты не стали меньше. Учебный год начнется уже через 2 недели, а писем о зачислении их детей в школу они так и не получили. Катуу жүргөн таксисти ГАИ кызматкерлери кууп жетип кармаган учурда ичиндеги айдоочу мас абалда экени аныкталды. Кудай жалгап, ал киши жакшы мигрант эмес экен. Канчада жолдо жүргөн мекендештер абайлап, эрежелерди сактап, өтөн жерде сак, саламат жүрүңүздөр. Я вас прошу. Слава тебе, Боже великий, слава тебе, Боже сильный, слава тебе, Боже многомилостивый. Ты понимаешь, что мы сотрудники? Да мне на вас вы. Я вам сколько раз буду повторять это. Я уже... уважаемый, сотрудников полиции оскорбляет. Да, прилюдно на. А тортик какой будешь? Шоколадный люблю. С начинкой? Нет,
ну, кремовая. Кремовая? Да, они... А к нему что, чай? С лимоном. С лимоном? Черный с лимоном. Маалыматты такси группаларга, курьер группаларга бөлүшүп коюңуздар. Дагы бир жакшы жаңылык менен сиздер менен бөлүшө кетели. Жогорку кеңеште Орусия Федерациясынын кетүүгө даярдоочу миграциялык борбор түзүүнү сунуштады. Бул жерде кыргыз жарандары Россиянын миграциялык мыйзамдарынын процедуралык аспектилери жана талаптары менен алдын ала тааныша алышат. Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Нурланбек Азыгалиев, Мамлекеттик Думанын төрагасынын орун басары Борис Чернышов менен республиканын аймагында жарандарды Орусияга кетер алдында керектүү маалымат менен камсыз кыла турган миграциялык борбор түзүү маселесин талкуулады. Бул тууралуу Кабар маалымат агенттиги билдирди. Чолпон Ата шаарында өткөн жолугушууда Азыгалиев менен Чернышов улуттар аралык байланышты чыңоо, Россия Федерациясында иштеп жашап жаткан мекендештердин көйгөйлөрүн чечүү маселелерине өзгөчө көңүл бурушту. Азыгалиев Кыргызстан жарандарына Россия Федерациясынын миграциялык мыйзамдарынын процессуалдык аспектилери жана талаптары менен алдын ала таанышып чыгуу үчүн алар Россияга кетер алдында ар тараптуу колдоо көрсөтүүчү жана керектүү маалымат менен камсыз кылуучу миграциялык борбор түзүүнү сунуштады. Бул да болсо албетте Россияда иштеп жүргөн биздин мекендештерге жакшы кабар. Буйруса Россиядагы биздин мекендештер жакшы шарттар менен барып, ошол жерде жакшы иштеп келет деген ойдобуз. Анткени ансыз да Россияда мигранттар азайды. Бүгүнкү кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группалар менен таркатып, биздин каналга колдоп, катталып кетиңиздер. Канча да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Жаңыдан келген биздин мекендештерге 8929 975 89 79 номерине WhatsApp'тан кайрылыңыз. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык, ар бирибиз ата мекенибизге эсен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвада хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип туурулайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москвардан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.